Лейлектеги селдин алдын ала чыгымдары эсептелди. Тажикстандык чыгарачылар кыргызстандыктардан кечирим сурагандыгы тууралуу маалыматты түгөндөдү. Ушул жана башка маалыматтар менен түз эфирде кабарлар. Студияда мен Дөөлөтбек Кочкорбаев. Саламатсыздарбы? Баткендин Лейлегиндеги жаратылыш кырсыгынын алдын ала чыгымдары 54 миллион сом деп айтылууда. 2 күндөн бери тактоо иштери толук аяктай элек. Учурда Ош Исфана, Кайрыгач Кулунду, Бешкент Маргун жана Самат Замборуч Жаркыштак жолдорунун сел алган жана кум шагылга толгон тилкелери жол тейлөө кызматы тарабынан тазаланып жатат. Селдин аталган жолдорго келтирилген зыяны 3 миллион сомдун тегерегинде экендиги айтылууда. Эске салсак 13 май күнү катуу жааган жандан улам Лейлектеги 30га жакын туракка суу кирип, 200дөй мал жандыктарды агызып кеткен. Катуу жаан автоунааларга дагы зыян тийгизген. Тажикстандын чегара аскерлеринин башкы башкармалыгы алардын чегарачылары Кыргызстандын аймагына кирип кеткенин жана кыргыз чегарачыларынан кечирим сураганын четке какты. Бул тууралуу билдирүүнү коңшу өлкөнүн чегара кызматынын басма сөз катчысы Мухаммаджан Улухаджаев таратты. Ал чегаралаш айылдардагы тургундардын документтерин тажик чегарачылары текшерүүгө алганы тууралуу кабар чындыкка төп келбей турганын айтты. Эске салсак 12 май күнү Баткен облусунда Тажикстандан аскер кызматкерлери менен кыргыз жарандарынын ортосунда чыр чыккан. Ошол эле күнү Кыргызстандын мамлекеттик чегара кызматынын коомчулук менен байланыш бөлүмү окуя Лейлек районунда болгонун, автоунаа минген тажикстандык 4 аскер Кыргызстандын аймагына 50 метрде кирип келип, тургундардын документтерин текшерүүгө алганын кабарлаган. Тургундар буга нааразы болуп, алардын машинесинин ачкычын алып коюшкан. Окуя болгон жерге Кыргызстандын аскер жана күч органдарынын кызматкерлери барып, жаңжалды басышкан. Жогорку кеңештин бүгүнкү сессиясында Бишкек жылуулук электр борборундагы авариянын себебин жана аны модернизациялоого жумшалган 386 миллион доллар Кытай насыясынын чоо жайын иликтеген депутаты комиссиянын корутундусун талкуулоону улантат. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы билдирди. Корутундунун биринчи бөлүгүн депутаттар 10 майда уккан. 2013 жылы 11 сентябрда Кыргызстандын парламенти жепти модернизациялоого Кытайдын Эксим банкынан 386 миллион доллар насыя алууну караган макулдашууну бекиткен. Модернизациялоо ишин кытайлык Тивея компаниясы жүргүзгөн. Быйыл кыш ичилдеде жептин ишин үзгүлдүккө учурап, Бишкек шаары бир нече күн жылуулуксуз калган. Авариядан кийин окуянын чоо жайын насыянын максаттуу пайдаланышын иликтеген депутаттык комиссия түзүлгөн. Комиссия жооптуу деген 30га жакын аткаминердин тизмесин түзүп, аларга укуктук баа берүүнү сунуш кылып жатат. Ош шаарынын айрым аймактарында 16-17 май күндөрү 8 саатка электр жарыгы өчүрүлөт. Бул тууралуу шаар мэриясынан кабарлашты. Эртең мененки саат 9-дан кечки саат 17:00 чейин күз-кыш мезгилине энерго объектилерди даярдоо иштерине байланыштуу төмөндөгү даректерде жарыгы өчүрүлөт. Номер 4-ак тилек аймактык кеңешине караштуу Эсенжанов көчөсүндө, Анар Кичи районунда номер 50 жана номер 52 мектебинде, Актилек Кичи шаарчасынын бир катар көп кубаттуу үйлөрүндө, Учар айылында жана Мамыров көчөлөрүндө. 17 май күнү номер 8 Акбура аймактык кеңешине караштуу салык инспекциясы, каржы полициясы, Шевченко мектеби жана бир нече көчөлөрдө жарык болбойт. Ошто ойлоп табуучулардын эл аралык деңгээлдеги сынагы өтүп жатат. Коңшу Өзбекстан, Казакстан, Орусия жана Кыргызстандын 7 дубанынан келген өспүрүмдөр өздөрү жараткан эмгектерин сунушташты. 300га жакын катышуучунун басымдуусу электр энергиясын үнөмдөө, экологиялык тазалыкты сактоочу техникаларды ойлоп табышкан. Сынактын жүрүшүнөн кезектеги материалда сөз болот. Арыстанбек Тилеугалиев башкалардан өзгөчөлөнүп электр энергиясын 30-40%га чейин үнөмдөөчү техниканы ойлоп тапкан. Жаш ойлоп тапкыч бүгүнкү сынакка катышуу үчүн Казакстандын Астана шаарынан келген. Каарманыбыз аны өзү окуган Астана шаарындагы физика-математика мектебинин макети аркылуу алып чыкты. Эгер ушул долбоор иш жүзүнө ашса, электр энергиясын үнөмдөөдөн сырткары мектептердин айланасындагы экологиялык тазалыкта сакталат. Казакстанда болашакка максат бизде осындай күн батареясын коюп, және де мектепти
Азыркы учурда биздин максатыбыз күн батарейкасын коюп мектепте толук түрдө камсыз кылуу. Жана дагы 3-4 класстык бөлмөлөрдү майда кичинекей жел турбиналарын орнотуп, жарык менен камсыздоо. Мектеп айланасында жарык менен камсыз кылып, күндүзү өзү өчө турган кылабыз. Муну менен биз электр энергиясын экономдойбуз. Ананда мектептин айланасын желдеткичтер менен тазалап туруу. Ошону азыр бул конкурска алып келдим. Жалпы жасоого болсо 5-6 ай убакыт кетти. Іс-қимыл датчиги аркылуу мектебимизде окуушу көп бара бермейтин жерлерде. Арыстанбек сыяктуу жаш ойлоп табуучулар коңшу өлкөлөрдөн жана Кыргызстандын ар кайсы облустарынан катышып жатышат. Окуучулардын баары жаңы ойлоп табууларын алып келишип, калыстардын сынына коюшкан. А бул болсо окуучунун колу менен жасалган кондиционер. Аны Баткен облусунун 10 классынын окуучусу Мадина Ильязова ойлоп тапкан. Аба тазалоочу жабдыкта экологияны тазалоого колдонуу максатында куралган. Бұл кондиционер башка кондиционерден айырмаланып, тамдардын башына коюлат, үйлөрдүн башына коюлат, ал айланып иштейт. Бүт мындай асманда жүргөн завод фабрикалардан же автоунаалардан чыккан түтүндөрдү өзүнө соруп алат дагы. Ал жерде атайын айландыруучу аппараттар бар. Анан муздак таза абаны кайра бул жагынан воздух айдап турат. 21-кылымдын интеллектуалдары деп аталган эл аралык кароосуна Ош шаарында быйыл биринчи ирет өтүп жатат. Буга чейин Борбор калаада 21 жолу өткөрүлгөн. Бул жолкусуна Орусия, Казакстан, Өзбекстандан да катышуучулар келген. Жалпы болуп жаш ойлоп табуучулардын 300дөн ашуун эмгектери коюлган. Анан кийин булар мынтип көрсө баарын эметсе, эртеңки күнү башка жака барбай, Кыргызстанда иштеп, биздин өнөр жайыбызды өнүккөнгө ошондой салым, чоң салым болуп атат да. Биз 21-кылымдын интеллектуалдарыбыз деп аталган эл аралык сынак 4 күнгө созулат. Анын алкагында алдыңкы делген 8 долбоор тандалып алынат. Жеңүүчүлөргө Алтын түйүн академиясы тарабынан сыйлыктар берилет. Жалпы эле бул конкурстун максаты жаш ойлоп табуучуларды колдоо менен аларга шарт түзүү болуп саналат. Айда Биделбек кызы, Азам Бузреков, ынтымак. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгында бүгүн ажылык сапарды уюштурган мекем аралык комиссиясы жыйын өткөрөт. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Маалыматка караганда, жыйында ажылык сапарды уюштуруу иштери талкууланат. Ажылык иштери 2014-жылдан тартып электрондук системага өткөн. Быйылкы ажылык сапардын баасы $2890 бааланган. Бул былтыркыдан $130 кымбат. Сауд Арабиясы быйыл ажыга барууну каалаган кыргызстандыктар үчүн 5400 квота бөлгөн. Зыяратчылар ажылыкка июлда жөнөй баштайт. Буга чейин муфтияттын дарегине карата ажылыкты уюштурууга байланыштуу сын айтылып келген. Мекеме ажылыкка тиешеси жоктугун ага даярдык көрүү мекеме аралык комиссиясы тарабынан жүргүзүлөрүн билдирген. Ыйык Ороз айынын 17-майдагы башталышы биротоло бекитилди. Мусулмандардын дин башкармалыгынан билдиришкендей, бүгүн кечки саат 10:20 өлкөнүн бардык мечиттеринде таравих намазы окулуп, орозо карма боюнча үгүт насаттар айтылат. Мындан тышкары биринчи ооз ачуулар болот. Эске салсак, Ыйык Ороз айында мусулмандар таң аткандан күн батканга чейин оозуна наар албай, ыйманын бекемдешет. Сиздер кабарлардын түшкө чыгарылышына назар салдыңыздар. Дагы башка жаңылыктарды ынтымак ЧК сайтынан кененирээк таанышсаңыздар болот. Күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн, саламатта калыңыздар.